Кутман күнүңүздөр менен ардактуу көрүүчүлөр, эфирде кайрадан наар көрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбыздын коногу номер 62-чи Каныкей балдар бакчасынын директору Гүлнара Сагынбаева. Саламатсызбы? Саламатчылык, кош келипсиздер биздин үйгө конокко. Бүгүн жалпы көрүүчүлөргө мына ушул көрсөтүүнүн каарманы катары эмне деген тамакты жасап берейин деп турасыз. Бүгүнкү күндө мен оролгон капуста болбосо голубцы деп фаршированный капустадан оролгон фаршированный оролгон капустаны көрсөтүп бере алам. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, чындыгында кызыктын баары алда. Могул капустаны пайдаланып, Гүлнара эжебиз бизге өзгөчө ашканадагы сырлары менен бөлүшүп, жакшы бир тамактын жасалуу жолун көрсөтүп берет экен. Анда эмнелер керектелет, жалпы көрүүчүлөргө айтып өтсөңүз, ал эми көрөрмандар болсо, жазып калсаңыздар болот, же болбосо эскертип калыңыздар. Бүгүнкү биздин тамакка керектелүүчү азыктар эң негизги биринчиден капуста. Капустаны биз сууга дымдап алабыз. Бул сууда дымдалып турган убакытта биз этибизди сабыз кетет, пияз кетет, ошондой эле көк чөптөр ушуларыбызды даярдап алабыз. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир эсиңиздерге сала кетем. Могул ак качан капустасы экен. Андан сырткары уй эти, Уй эти жана ошондой эле пияз, сабыз керектелет. И койдун аз-маз куйругу керек бул жерде куруп алыш үчүн. Жакшы. Койдун майы, койдун майын дагы пайдаланат экенбиз. Анда биз тамак жасоону баштайбыз. Гүлнара айым, бул капустанын астын кесип, бул жака демдеп коесузбу? Демдеп коем. Биз турган капустаны ушул боюнча кайнаган сууга 5 мүнөт дымдап алабыз. Ага чейин капустабыз жийип турганча биз калган азыктарыбызды даярдай беребиз. Жакшы, ысык сууга салып коет. Ысык сууга салып дымдап коебуз бир аз. Бул дымдалып турганча биз калган эттерибизди, пияз, сабызыбызды туурай берсек болот. Суроону баардык эле программага катышкан конокторго берип келем да. Мына ушул жасалып жаткан тамак сиздин үй бүлөңүздө жумасына канча жолу жасалат? Жумасына бир жолу жасайбыз. Биз бир жумада бир жолу. Мезгилдин кандай экенине карабастан, жазбы, күзбү, кышпы, бул оокат бир аптада бир жолу биздин үйдө даярдалат. Бүгүнкү күндө дагы өзүңүз жасайсызбы же келин кыздар жардам береби? Азыркы күндө баягы шартка байланыштуу жумуштан чарчап келгендиктен көпчүлүк убакта менде мүмкүнчүлүк болбогондуктан жумуштан чарчап келип, көпчүлүк убакта келин кыздарым жасап берет. Анан бош убактым болуп, өзүм да сагынып калган кезде өзүм жасайм. Жакшы. Кээде балдарыңыз дагы суранып калса керек. Келиңиз апа, баягы тамагыңызды жасап бериңизчи мага. Ошол учурларда жасайсыз, Албетте балдарым суранат. Себеби эненин тамагы эне болот экен. Кээ бир кездерде бош отуруп калган күндөрдө, же качан бошоп каласыз апа, жана тамагыңызды сагындык деген күндөрү чын дилимди коюп жасап берем балдарыма. Ашканада тамак жасаган жагабы сизге? Ашканада тамак жасаган жагат. Биз эми аял заты тамак менен болгон үчүн бүт эле тамак менен казан табак менен аралашып келе атпайбызбы? Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү наар көрсөтүүсүнүн каарманы дагы бир эсиңиздерге сала кетсем, номер 62-чи Каныкей балдар бакчасынын директору Гүлнара Сагынбаева. Мына биз пиязды туурап алдык. Мына ушундай майда кылып тураш керек экен. Фаршын, Гүлнара эже? Ооба. Азыр бул жерде сиз сабызды дагы туурап бүтүп коюпсуз. Ооба, сабызды дагы туурадык. Кошо салышыбыз керек. Себеби биз азыр фаршты даярдап атабыз. Бизде азыр сабыз менен пиязыбыз даяр. Капустабыз жумшарып калды. Жумшарып калгандыктан азыр биз капустанын жумшаган бөлүгүн алабыз. Калганын кайрадан да салып коебуз. Жакшы. Ар бир жалбырагын бөлүп алыш керек турбайбы? Жумшаган ар бир жалбырагын бөлүп алабыз биз. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, жакшылап эстеп калдыңыздарбы? Мына биз дымдап койгондон кийин бул жакта оңой чыгат экен, жалбырактары сынбайт дегендей жакшы чыгат. Жумшап калыптыр. Жумшап калган, Капустабыз болот экен. Бул жагында дымдашка туура келет. Эми биз этти туураган көтөбүз. Бул жерден. Этти кандай кылып турат? Этти дагы биз мантыга туурагандай майда-майда кылып да туурап алсак болот, мясорубкадан да өткөрсөк болот. Бирок мясорубкадан өткөргөнгө караганда
бул колдо тууралган эттин даамы ширин болот. Башкача болот, э? Башкача болот, Жакшы, келиңиз мага. Жардам берсеңиз, жардам берейин, Туура берсеңиз. Мен ал ортодо койдун майын ээритип туруп, сабыз менен пиязымды куруу берсем болот. Бул жакта капустам дымдалганча. Койдун куйругун алып, дымдалганча биз азыр койдун куйругун ээритип алабыз. Демек, Гүлнар айым азыр бул жерде сиз фаршын даярдайт экенсиз. Фаршын даярдайм. Фаршын даярдайсыз, жакшы. Өзүңүздөр билгендей, бул жакта биздин капуста дымдалып турат. Ар бир жалбырагын дымдалган капустаны биз бөлүп алабыз, Урматтуу көрүүчүлөр, биздин майыбыз даяр болуп калды. Биз буга суу майды эле куйсак болот, бирок дамдуулук болсун деп биз койдун куйругун пайдаланабыз. Койдун майын ээритип фарш үчүн. Кой майыбыз биздики эригенче биз этибизди туурап турабыз дагы. Ардактуу эле көрүүчүлөр, бүгүнкү жасалып жаткан тамак чындыгында даамдуу болот. Бирок бир аз күчтүүрөөк. Эгерде кан басымы менен ооругандар галыптуну койдун майыга бышырбай өсүмдүк майын же болбосо суу майды эле пайдаланса болот деп сунуш айтат элек. Бул күчтүүрөөк тамакты жегенден кийин сөзсүз түрдө аны менен айкалыштырып салат жегенди, анан көк чай ичкенди унутпаңыз. Эң туура кеңеш. Негизи биздин көрсөтүү туура тамактанууга ыктап келетпи? Сиз үй бүлөңүздү дагы туура тамактанууга багыттап келесизби? Айтайын дегеним, жеңил-желпи тамак жегиле. Албетте. Коюлган тамактардан алыс болгула деген. Албетте. Баягы биз бейшемби күндөрү, базар күндөрү ушундай куурулган тамактар өтө кем болбосо көбүнчө эле биз диетический мындай жеңил-желпи айрыкча жатаарда. Организмге мындай денелерге күч келбеш үчүн жеңил-желпи тамактарга басым жасайбыз. Мына ушул балдар бакчасында жетекчи болуп иштеп келеткенсиз. Мына ушул балдар кандай тамактаныш керек? Дегеле бала бакчада балдар кандай тамактанат? Ушул жөнүндө дагы жалпы эле көрүүчүлөргө айтып берсеңиз. Балдар бакчада эң негизгиси балдар өсүүчү болгондуктан, өсүп туруучу организм болгондуктан, жаш организм. Буларга эң негизинен калорийный тамактар берилүүгө сунушталат. Эми калорийный деп биз эмне айтабыз? Составында сүт азыктары болгон, шекери болгон, май болгон, каймак майы, ошондой эле жана биз сливочный масло деп коюшондо эт сөзсүз кошулат. Эки маал балдар бакчасында биз сүт тамак бергендиктен, и ошонун эле ортосунда обед убагында күчтүү тамак. Биринчи, экинчи тамак сөзсүз. Анын ортосунда балдар үчүн организмге талап кылган салат даярдалат, ошондой эле компоттор. Гүлнар айым, айтсаңыз, мына ушул балдарга тамак берүүдөн мурда атайын бир адистер барбы? Тамак даяр болгондон кийин текшерип көрүп, анан балдарга сунушталат. Албетте, андай адистерибиз бар. Бизде Медайым деген штат бар. Балдар ар бир балдар бакчада бала бакчага ар бир немени азыктарды кошуп аткан кезде медсестра карап турат. Ошондой эле пышкан даяр продукцияны тамак ашты өзү ооз тийип көрүп, анан берилүүгө уруксат берет. Ошондон баштап биз балдарга тарката баштайбыз. Биздин майыбыз курулуп бүткөндүктөн биз бунун майларын алып коебуз дагы. Биздин майыбыз даяр болгондуктан биз эми даяр болгон майга эт менен сабызды кууруп алабыз. Bunun татымына жараша биз туз кошобуз. Өзүбүзгө керектүү. Бул жерде туздар кошулат, и ошондой эле кара мурч. Буну деле көп кошулбайт, себеби бунун арасында жаш балдар тамактанып калышы мүмкүн. Биздин капустабыз, кийинки капустабыз даяр болуп калгандыктан, буну алып туруп, буну өзүнөн ажыратабыз, даяр болгон жалбырактарын.
Биздин сабыз менен пиязыбыз куурулуп даяр болгондуктан эми биз эттин үстүнө салып толук фарштарыбызды аралаштырып орогонго даяр кылсак боло берет. Бул жерде ардактуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй эле эт анан күрүч аралашылган. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мунун үстүнө эми биз куурулган пияз жана сабыз салабыз, Гүлнара? Жакшы. Ооба. Мына биз азыр эми салып жатабыз. Куурулган сабыз менен пиязды. И биздин фаршыбыз даяр болду деп айтсак да жарашат. Демек, дагым берүү үчүн зирени да пайдаланабыз. Зирени да пайдаланабыз. Себеби тамактын даамы зиреге байланыштуу жакшы чыгат. Урматтуу көрүүчүлөр, бул бүгүнкү жасалып жаткан голубцы тамагы албетте Гүлнара эженин рецепти менен жасалып жатат десем болот. Ар ким ар кандай жасайт. Кээ бирлер томат кошушат дегендей, же болбосо кандайдыр бир помидорлорду кошуп жасайт, Сиз негизи ушундай ыкма менен жасайт турбайсызбы? Жакшы. Анда эми муну жакшылап аралаштырып алгандан кийин Гүлнара эже, эми капустага ороюбузбу жалбырактарына? Капустага ороюбуз эми. Биздин фаршыбыз даяр болгондуктан биз капустаны орой берсек болот. Жакшы. Кантип ороюбуз, өзүңүз көрсөтүп берсеңиз, Ороо үчүн капустаны биз камыр сыяктуу жайып алабыз дагы. Мына ошого сиз муну менен деле салсаңыз болот. Жакшы. Керектүү. Ушинтип эле чоң-чоң кылып эле ороюп кетебиз. Чоң-чоң кылып туруп ороюбуз. Манты сыяктуу эле. Кичинекей жалбырак болгондуктан буну бир эле коюп туруп, азыр биз буну ороюбуз. Ороп туруп даяр болгон манты касканга күйүп сала берсек болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү жасалып жаткан бул голубцы тамагы үй шартында жасалуу жолун сиздерге көрсөтүп жаткан учурубуз. Албетте, ресторандарга да барсаңыз, роллорго окшоп, башка бир өлчөмдөрдө ороп конокко тартышы мүмкүн. Бул негизи үй шартында, Үй шартында. Мына ушундай жасалат. Албетте, Гүлнара эженин ыкмасы менен жасап жаткан учурубуз. Анда манты касканга тизебизби, Манты касканда дымдап бышырабызбы, Манты касканга тизебиз дагы. Биз даяр болгон фарштарды тизип баштадык манты касканга. Капустанын жалбырагына ороп, азыр манты касканын табагына салган киргизибиз. Эми кайнап да калды окшойт, Гүлнара? Кайнап да калды биздин. Ошол жака салып койсок болот. Салып, дымдап эми бышырабыз, Бышырабыз. Канча мүнөттө бышат? Бул 45 мүнөттө бышат. Эттин бышышы кечирээк болгондуктан 45 мүнөт күтөбүз. Демек, манты бышкандай эле убакытта бышат. Манты бышкандай эле убакытта бышат. Анда 45 мүнөттөн кийин кандай даярдалды экен, же болбосо даамы кандай болду экен сөзсүз түрдө татып көрөбүз дагы. Анан мен сиздерге айтып берем. Чындыгында Гүлнара айым кандай жасаптыр экен. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздө Гүлнара Сагынбаева эжекебиз бизге өзгөчө голубцы тамагын көрсөтүп жатат. Азыркы учурда бышып жаткан кирбези. Гүлнара айым анда тамак бышканга чейин биз могул бадыраң жана помидорду пайдаланып өзгөчө салат жасасак, эмне деген салат? Буну эми биз баягы фантазия кылып ойлоп таппайбыз. Башкача ат койбойбуз. Өзүбүздүн эле баягы күнүмдүк турмушта колдонулган баягы шакарап деген салатты жасайбыз. Жакшы. Себеби оролгон капуста менен жеш үчүн, тамакты сиңириш үчүн. Жогоруда айттым, эгерде салат менен жей турган болсоңуз, тамактанда тамактын сиңимдүүлүгү жакшы болот экен. Ошондуктан ошол нерсени эске алып, бүгүнкү көрсөтүүбүздө өзгөчө салат дагы жасап жаткан учурубуз. Бул салатты ар ким ар кандай кылып кесет. Мен ушундай чоң эле кылып кескенди сунуштайт элем. Салат жасаганда тактага кеспей, монтип үстүнө эле кескен жакшы дейт. Себеби дегенде анын суусу чыгып, салаттагы өзгөчө даамдуу болот деп айтып калышат. Даамдуу болот. Ошол нерсени Андай кылганда эң туура. Гүлнара эже, айтсаңыз, мына ушул ашканада тамак жасап жатканда кандайдыр бир кызыктуу окуялар болгонбу? Тамак жасоодо. Кызыктуу окуялар көп эле болот. Жаш кезимде, студент маалымда үйгө
барып тамак жасайын атам менен апама деп өзүм тамакты чеберчилигин көрсөтүү үчүн тамак жасап калдым. Тамак жасап калып кадимкидей тамакка тузду коштум. Бардык керектелүүчү азыктарды коштум. Кошуп кетип калсам апам келиптир дагы. Бул таз салбай тамак жасачы деп туз салып апам кетип калыптыр. Сиңдим келиптир дагы булар тузу жок неме кылчы эле тузду кемейчи эле деп сиңдим келип туз кошуп коюптур. Андан кийин иним келип туруп туз кошуп коюптур да баарыбыз биригип тамак пышкандайын алып карасак тамактын тузу угоргошун. Ошондой бир кызыктуу окуялар болгон. Ошол күнү тамаксыз калыпсыздар да? Ошол күнү тамаксыз калып кайрадан тамак жасашка туура келген. Кайрадан ким жасады ошондо? Апаңыз жасадыбы, же эжеңиз жасадыбы? Кайрадан бардыгына туз салууга тыюу салып кайрадан өзүм жасагам. Себеби менин тамагым сагынып калышканда. Бадыраңды дагы ошол помидордун өлчөмүндө эле тураш керек негизи. Салат жасаганда бардыгы окшошураак болуш керек. Нарезкалар же болбосо кесилгендер, Гүлнар эже, сиз бала бакчада балдарга тарбия берүүдөн сырткары жашоодо кандай дагы өнөрлөрүңүз бар? Жашоодо өнөрлөрүм көргөн нерсеме кызгам. Аракет кылам ар нерсени жасашка. Ошондой эле пианинода жакшы ойнойм, кылгыякта, ошондой эле скрипкада. Демек, музыкалык билимиңиз бар турбайбы? Музыкалык билимим бар. Ош мамлекеттик педагогикалык институтун бүткөм. Ошого байланыштуу мектепте иштедим. Мектептен кийин балдар бакчасында иштеп ошол боюнча калып кеттим балдар менен. Жакшы. Балдар дүйнөсүнө аралашып, кайра чыга албай калыпсыз да? Балдар дүйнөсүнө аралашып ошол боюнча чыга албай калдым. Балдарды сүйгөндүктөн. Бүгүнкү салатка, ардактуу көрүүчүлөр, биз сметана кошобуз, организмге пайдалуу болсун деп, майонезден качып сметана кошобуз. Бул өзгөчө даам берет. Туз кошуш керекпи бир аз? Туз кошуш керек бир аз. Бардыгын бул жака идишке салып алгандан кийин эми монтип сметана менен чогуу биргеликте аралаштырабыз, жакшылап аралаштырабыз. Салатыбыз даяр болуп калды, көрүүчүлөр. Галусу да бышып калды окшойт. Галусубуз да бышып калды. Ошондуктан бул жактан салатыбыз даяр болду, чай даяр, галусубузду дагы алсак боло берет. Сейит биздин шекарабыз да даяр болгонуна байланыштуу биздин галупсы да бышып калды, оролгон капустабыз. Ала берсек болот эми. Жакшы. Алып сала берсек болот. Мына сага ардактуу көрүүчүлөр, биздин ашкананы өзгөчө жыт каптады десем болот да. Адамдардын тарифин ачкан, чындыгында бүгүнкү галупсы тамагы өзгөчө даамдуу болду десем жаңылышпайм. Салат ресторандарга барсаңыз колхозный дейт. Биз өз тилибиз менен шакарат деп атап Шакаратты өзүбүздүн тилде атадык. Сметана кошулган шакарат. Кийинкисин салбай эле койду. Чындыгында өзгөчө. Эми бурчактар менен рецепттерин кооздоп койсок болот. Мына Сейит, биздин көптөн күткөн тамагыбыз да даяр болду. Эми биргеликте татып көрөлү. Салып берейин. Чындыгында өзгөчө, ардактуу көрүүчүлөр. Жыт өзгөчө, азыр даамын татып көрүп, мен сиздерге айтам. Чындыгында даамы башкача экен. Өтөлө башкача, башка тамактардан айырмачылыгы бар. Оролгон капустан. Эми буга сөзсүз түрдө салат кошуп жеген дагы өзгөчө даам берет, Сөзсүз түрдө. Гүлнар айым, өзгөчө жасапсыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге сунуштайт элем. Үй шартында сиздер дагы мына ушундай голубцу же болбосо оролгон капуста тамагын дагы жасап жесеңиздер болот. Андан сырткары могул салатты дагы жасаганды сунуштаймын. Себеби дегенде жеңил, анан организмге пайдалуу десем жаңылышпайм.
Сизге ыраазычылык билдиребиз. Атайын программага катышып, жалпы көрүүчүлөргө жакшы бир тамактын жасалуу жолун көрсөтүп бергениңиз үчүн иштериңизде ийгиликтер болсун. Рахмат сиздерге дагы, чыгармачылык ийгилик каалайм, кош келипсиздер. Бар болуңуз. Туура тамактанган адам ооруга аз чалдыгып, бат каякчылайт. Ошондуктан ар дайым туура витаминдүү тамактар менен азыктаныңыздар. Тамагыңыздар даамдуу болсун.